Анан, Мураталы Абдыкарович, мына айтып койсоңуздар, мына сиз Жалал Абад шаарынын мэри болуп, мына бир жылдан ашык убакыт өтүп калды. Анан чындыгын айтканда, могу Жалал Абад эми глобалдык масштабта албасак дагы, локалдык масштабта, Кыргызстандын өлчөмүндө мындай ири шаар, 125 000 калкы бар, Кыргызстандагы үчүнчү шаар, баарыбызга белгилүү болгондой. Анан ушул 125 000дүү калктуу бир шаарды, калааны башкаруу кандай, мындай оңойго туруп атабы же бир оорчулуктары болуп атабы? Негизи мындай, мындайча айтканда, ушу Жалал Абад шаарынын элине көз болуп атасыз, туурабы? Анан ушул мэрлик кызмат аркалоо кандай болуп атат? Рахмат. Биринчиден, ушул убакыт таап келгениңиздерге, ушул үй олтуруп түз кеңешип дегенде, сиздерге дагы рахмат. Чынында мен мына бир жыл 2 айдын жүзү болуп атат ушул мэрлик кызматка киришкениме. 2018-жылдын 11-июнь күнү шайлоо болгон. Ошол шайлоонун негизинде көпчүлүк депутаттардын колдоосу менен мэрлик кызматка келгенмин. Бүгүнкү күндө сиз туура айтып атасыз, Жалал Абад бул Кыргызстанда үчүнчү шаар болуп саналат. Шаарда эми ар бир шаарды башкаруу же болбосо ошол шаарда болуп аткан иш чара, болуп аткан күнүмдүк иш чарага көз жүгүртүү, анын баардыгын баягы тыкыр көзөмөлдө алып жүрүү, бул чынында сырттагы адамдарга балким баягы жеңил көрүнүшү мүмкүн, бирок негизинен бул чарбалык иш, өтө баягы оор экен. Мен аны өзүм деле мына аткаруу бийлигине келип иштегенден бери өзүм жон менен сезип атам десем, жаңылышпайм. Анткени мен буга чейин ушул шаардык кеңеште, баягы аткаруу бийлигинде эмес, шаардык кеңеште депутат катары жүргөнмүн. Бизге деле ошол депутат катары жүргөндө сезилчү, баягы жеңил желпидей эле көрүнчү, бирок өзүм ушул аралашып, өзүм көзүм менен көрүп, күнү түнү жүргөндө бул жумуш оорлук экени билинет. Анан, Мураталы Абдыкарович, айтсаңыз, мына негедир ушул кийинки күндөрү ушул Жалал Абад шаарынын мэри, мындайча айтканда, сизге бир жүйөлүү дагы, жүйөсүз дагы, мындайча айтканда, сын пикирлер абдан эле көбөйүп кетти да. Билип билбей, көрүп көрбөй туруп эле ушундай «Жалал Абад шаарынын мэри минтип койду, Жалал Абад шаарынын мэри тигинтип койду» деп мындай сын пикирлер айтылып атат. Негизи сын пикирге сиз өзүңүздүн көз карашыңыз кандай? Сизди такшалтабы, кандайдыр бир шык береби, дем береби же болбосо кайра ошол шыкты төмөндөтүп коебу? Негизи сын пикирге кандайсыз өзүңүз? Сын пикир болуш керек, бул туура эле көрүнүш. Сын пикир болуш керек ал, анткени бизге баягы мен эми ушул мэр мен баардык нерсени билем дегенден алысмын. Кээде баягы бир человеческий фактор дейбизби, кээде кайсы бир жумуштар, тилекке каршы, тийиштүү деңгээлде болбой калат. Кээде ушундай ар кандай сын пикирлер болот. Ошонун негизинде биз бат, ыкчам баягы көңүл бурганга, реакция кылганга биз дайым дайынбыз. Бирок эң негизгиси, сын пикир болуш керек, бирок ал сын пикир конструктивдүү болсо, бул жакшы болмок. Жүйөлүү. Бул жүйөлүү болсо, аргумент, факттар менен болсо, бул жакшы болмок. Тилекке каршы, бүгүнкү күндө бизде эми андай болбой атат. Ушу кээде ушундай сын пикирлерди угуп отуруп, кайра эле мурунку кызматыңызга кетип калгыңыз келбейби? Мындайча айтканда, баардыгы эле ошол эле Бишкек шаарынын мэрин эле сындашат, ошол эле Ош шаарынын мэрин сындашат, ошол эле Каракол шаарынын мэрин сындашат чындыгында. Анан тиги, мындайча айтканда, жергиликтүү кеңештин депутаттарына деле мындай сөз тийгенин укпайбыз. Анан ошол жака тынчыраак, кулак менен тынчыраак кайра кетип калгыңыз келбейби? Эми мен шаардык кеңеште болдум, мына бир эмес, үч созыв депутат болдум. Өзүм ушул Жалал Абад шаарында туулуп өскөн инсан катары, анан кайсы бир сын пикирлерге биз чыдабай, кой, бул жумуштан алыстап эле кетейин, мындай жоопкерчиликти өзүм мойнума албайын десе, ал да бул баягы патриоттук сезим дагы, такыр бир жигиттик ар намыс дагы болбой калат го. Ошондуктан биз сын пикирге, башкага чыдап, ошо менен чыйралышыбыз керек и мындан туура тыянак чыгарып, жакшы иш алып барганга милдеттүү болушубуз керек. Анан айтсаңыз, мына бир жыл 2 ай деп калдыңыз, бир жыл 2 ай болуптур ушу кызматта иштеп атканыңыз. Чындыгында мен эми журналист катары көп эле шаарларда болдум ушу Кыргызстандынчы, бирок Жалал Абад негедир мындай атмосферасы жакшы, таза, мындай шаар өзү тыкан, таза, мындай көрктүү шаар экен да. Анан ушундай бир жагдайга алып келүү, ушундай бир иштерди аткарууда мындай муниципалдык ишканалардын жанакы иштери кандай болуп атат, мисалы, аткарган иштери эмне болуп атат, ошолор тууралуу бир токтолуп кетсеңиз. Негизинен туура, бизде ушул мэриянын жүргүзгөн саясаты ушул. Биздин Жалал Абад шаарында жашап аткан шаарыбыздын тургундарына, келген конокторго ыңгайлуу шарт түзүп, жагымдуу маанай тартуулап, эң негизгиси ушул шаарыбызды таза абаттоо боюнча болобу, электр энергия боюнча болобу, таза суу болобу деги, ал биздин күнүмдүк баягы жумушубуз. Мунун үстүндө биз күнүгө жумуш алып барабыз. Анан эми баягы айрым бир учурларда туура, келген коноктордун көзү менен караганда шаарды таза деп айтышат. Бирок эми мен баягы шаардын мэри катары шаарды 100% таза дегенден деле алысмын. Кээ бир учурда болот, ага биз мисалы жүз миллиондогон акчаларды коротолук, шаар эч качан биз ойлогон оюбуздагыдай таза болбойт, эгерде биздин шаарыбыздын тургундарынын аң сезими ойгонбосо. Анткени бул Жалал Абад шаары, мына Жалал Абад областында 1 200 000ден ашык калк бар. Жалал Абад шаары бул областтык центр болуп эсептелгенге байланыштуу райондордон келген баягы студенттер бар, окуу жайларга келип окуган. Андан сырткары Жалал Абад шаарынын айланасы бул Сузак району болуп эсептелинет. Борбордук базар Жалал Абад шаарында жайгашкандыктан, Сузак районунан дагы бир күндө көп, баягы миңдеген адамдар шаарга келип, турмуш тирикчилигин дегендей, соода саттык менен дегендей алек болушат. Ошондуктан биз баягы элдин аң сезимин ойготушубуз керек. А эң негизгисинен биз ошол муниципалдык мекеме, ишканалардын кылган жумушуна баягы дайыма эле бир тийиштүү деңгээлде жумушту баягы безупречно алып барып атат дегенден алысмын. Кээде кемчиликтер болот, ага биз реакция кылабыз, ага шаардык кеңештин депутаттары да реакция кылат. Ошондуктан тийиштүү мекеме, ишканалардын жетекчилеринен тапшырма ушундай коюлат: баягы ар бир жасалган ишти майын чыгарып, тийиштүү деңгээлде аткаруу боюнча милдеттенмелер бар. Анан ушу кыргызстандыктардын, мындайча айтканда, көп эле басымдуу бөлүгүнүн арманы баягы эле жолдор болуш керек. Ошол эле айыл аймактарда, ошол эле шаарлардагы жолдордун мындайча абалдары. Анан Жалал Абадта мындай башка шаарларга салыштырмалуу ички жолдору мындай жакшыраак деңгээлде экен да. Анан негизи эле ушул ички жолдорду оңдоо боюнча жылына канча бөлүнөт, канча чакырым асфальт төшөлөт, ошолор тууралуу токтоло кетсеңиз. Туура айтып атасыздар. Бизде Жалал Абад шаарында дагы көп көчөлөрүбүздү асфальттап атабыз, тротуарларды жаңылап атабыз дегендей, жок көчөлөрдү баягы асфальтын, тротуарын жасап. Бирок бир нерсе, учурдан пайдаланып мен айтып кетишим керек: Жалал Абад шаарында мына жанагы Европейский банк развития аркылуу таза суу маселеси боюнча Жалал Абад шаарына ушул биз ушул проекттин негизинде Жалал Абад шаарында бир топ ири жумуштар аткарылган. Жалпысынан болуп ушул 600 километрден ашык суу түтүкчөлөрү тартылган. Ошол суу түтүкчөлөрү тартылган көчөлөрдүн баары казылган. Аны биз башынан баягы жамап жасоо иштерин жасаганбыз. Азыр, кудай буюрса, алдында мына экинчи фаза турат. Ал экинчи фазада айрым бир көчөлөрүбүз дагы казганы туура келет. Бирок эң негизгиси бул баягы убактылуунча ыңгайсыздык жаралышы мүмкүн шаарыбыздын баягы жарандарына, бирок бул келечектүү иш. Анткени союз убагынан калган баягы жердин астындагы коммуникациялардын баары чирип калган. Ошондуктан биз азыр жаңылап атабыз. Бул алдыда бир 60-70 жылга, кудай буюрса, баягы коммуникациялар жаңыланып калат. Ошондуктан кээ бир көчөлөрүбүз ошондой болушу мүмкүн. А негизинен алганда ушул биздин өзүбүздүн баягы жолдор башкармалыгы муниципалдык ишканабыз бар. Шаардык кеңештин депутаттары ушул бюджеттен каражатты бөлүп берип, анын негизинде биз бул мекемени баягы кармап, шаарда жамап жасоо, асфальт төшөө, тротуар жасоо иштерин жасап келебиз. Быйылкы эле жылы, мисалы, мына 2019-жылга жалпысынан ушул 7 чакырымга жакын, анын 5 километрге жакынын ушул өзүбүздүн баягы муниципалдык жолдор башкармалыгы иш алып бара турган болсо, 2 километрге жакын тендер аркылуу. Анткени баягы физически жетишпей калышат экен. Ошондуктан 2 километрин биз тендерге бергенбиз. Быйылкы жылы 7 километрге жакын бул тротуар, бул асфальт шаарыбызда мына жүз берип отурат. Бүгүнкү күнгө 70%дан ашыгы бүтүп калды. Кудай буюрса, суук күндөр түшкөнгө чейин толук бүтөбүз деген ойдо турабыз. Анан эми эң негизгиси мына шаардык кеңештин депутаттары дагы баягы туура кабыл алып, техникаларын жаңылоо боюнча, жаңы жана грейдер сатып алуу боюнча буга окшогон баягы күнүмдүк иш чараларыбыз бар. Анын негизинде ушул мекемени баягы көздүн карегиндей сактап олтурабыз. Анткени биз. Ушул жасап аткан жумуштардын баардыгын жергиликтүү бюджеттин эсебинен жүргүзөбүз. Эми курулуш тармагына бир кайрылып өтсөк. Курулуш тармагын байкасак, бул Бишкек, Ош шаарларынан мындай ашып кетпесе да, кем калышпай эле мындай курулуш иштери жүрөт экен да. Эми ар бир шаардын, ар бир аймактын бир социалдык, экономикалык, бир инфраструктуралык абалын байкаш үчүн эле курулуш жүрүп атса, демек, жагдай мындайча айтканда, өтө жаман эмес деген бир баа берсе болот болуш керек. Анан ушундан улам ушул курулуш жүргүзүүдө уруксаат кагаздарын берүү бир аз жеңилдетилгенби деген бир ой келип атат да. Негизинен мен мына учурдан пайдаланып айтайын, бул Жалал Абад шаарында мына 2018-жылы урматтуу президентибиз Сооронбай Шарипович тарабынан ушул региондорду өнүктүрүү жылында 148 миллион сом акча каражаты бөлүнүп, ушул шаардын инфраструктурасын, то есть ушул капиталдык курулушка деп ошончо каражат бөлүнгөн. Быйылкы 2019 ушул жылы региондорду өнүктүрүү, өлкөнү санариптештирүү жылында мына 168 миллион сомдук баягы каражат бөлүнгөн. Ошол сумманын негизинде шаарда баягы курулуш иштери жүргүзүлгөн. Бул мен жалпылап, курулуш иштерин жалпылап айтканымда. Анан 2018 жылы биз шаарда бир топ иштерди жасадык. Буга чейин, 2018, 2019га чейин, 19-жылга чейин шаарда 25-30 миллион сом гана курулуш тармагына, инфраструктураны оңдогонго каражат бөлүнүп келген. Акыркы мына 2 жылдан бери ушундай ири өлчөмдө каражат биздин жергиликтүү бюджеттин эсебинен болуп атат. Биз тийиштүү мекемелер менен, мэрия ушундай бир саясат жүргүзөбүз. Мына баягы бюджеттик кодекстин талаптарына ылайык, жылына эки жолу гана баягы акчаны тиги же бул жака жылдырганга мүмкүндүк берет, шарт берет. Ошондуктан мына азыр 9 айдын жыйынтыгы менен дагы биз, кудай буюрса, карайбыз. Анан 2020-жылга боло турган баягы ири долбоорлордун кагаздарына каражатты бөлүп берип, 2020-жылы жазга чейин ушул кагаздарды бүтүргөнгө аракет жасайбыз. А негизинен сиз айтып аткандай, ушул баягы кагаздарды бүтүрүү боюнча тийиштүү мекемелер менен баягы тыгыз кызматташтыгыбыздын негизинде бул жумуштар болуп атат. Анан Ош шаары, Бишкек шаары, эми биз ал чоң шаарлар, статусу да башка, бюджеттин көлөмү дагы Жалал Абад шаарынан айырмасы чоң. Бирок мен анын баягы уяты жок, мен Ош шаарына барсам, Бишкек шаарына барсам, баягы бир жумуш сапары менен барып калган учурларда кечкисин өзүм ушул шаарды кыдырам. Кыдырып, ушул жакшы жагын алганга, ошол жакшы жагын Жалал Абадта эмне үчүн биз кылсак болбойт деген ушундай бир көз караш менен иш алып барабыз. Жакшы. Эми жанакы социалдык объектилерге бир токтоло кетсек, ушул жанакы мектеп, бала бакча, ошол эле оорукана, ушулар негизи жетиштүү. Анан бул быйыл билим берүү системасында мындай бир Жалал Абадта бир өзгөчөлүктөр кирип аткан окшойт да, ошолор тууралуу бир токтоло кетсеңиз. Туура, биз жалпысынан ушул быйылкы баягы өлкөнү санариптештирүү, мына региондорду өнүктүрүү жылында Жалал Абад шаарында жалпысынан 20 мектеп, 22 бала бакча бар. 20 мектептин бүгүнкү күндө 14 мектеби интернет менен туташтырып бүткөн. Кудай буюрса, 20-жылы биз толук кандуу бүтөбүз деген ойдобуз. Андан сырткары мына быйылкы жылы ушу 2 миллион сом акча каражатын бөлүп, шаардагы 22 бала бакчага 419 даана видео көзөмөл орнотуп чыктык. Бул ушул ата энелердин баягы балдарына болгон бир үйүндө болобу, жумушунда болобу, баягы бир көңүлү ток болсо экен. Буга чейин билесиздер, Жалал Абад шаарында ушул бир бала бакчада инцидент болду эле. Ошондон кийин биз өзгөчө, айрыкча мына санариптештирүү жылында өзгөчө ушу бала бакчаларга көңүл буруп, анын негизинде иш жүзүн ашырып бүттүк. Мындан сырткары мына жергиликтүү ушул бийликтин, мэриянын жүргүзгөн саясатынын негизинде бүгүнкү күндө Жалал Абад шаарында жана электрондук кезек боюнча балдарды, ошондой эле кичинекей балдарды бала бакчага кабыл алуу боюнча атайын сайт иштеп чыкканбыз. Ал бүгүнкү күндө иш жүзүнө кирди. Мына бүгүнкү күндө ата энелер үйүндө отуруп эле, азыр кудайга шүгүр, баардык жаштарыбыз болобу, ата энелер болобу, жанагы интернет менен баягы активдүү колдонушат. Ошонун негизинде үйүндө отуруп эле бала чакасыны жанагы мектепке болобу, бала бакчага каттаганга шарт түзүлдү. Бул эң негизгиси эмнеден кабар берет? Жанагындай человеческий фактор дейбизби, келип же бир тааныш билишин же кайсы бир чиновникти дейбизби, ортого салып, тигил же бул мектепке же бала бакчага баласын кабыл алып бер деген мындай нерсеге биз бөгөт коюу. Бул коррупциялык элементтерге жол бербөө максатында муну иш жүзүнө ашырдык. Бул жакшы көрүнүш. Биз ушул шаардык билим берүү тармагын дагы өзгөчө мына мугалимдерибизге дагы көңүл буруп келебиз. Жергиликтүү бюджеттен, бул бир гана Жалал Абад шаарында болсо керек, жергиликтүү бюджеттен айына ар бир мугалимге 500 сомдон акча каражатын беребиз. Бул коммуналдык чыгымдарга төлөгөн. Мугалимдер күнүнө деп ар бир мугалимге 2000 сомдон акча каражатын берип келебиз. Андан сырткары жергиликтүү бюджеттен ушул билим берүү тармагына бир топ каражат бөлүп келебиз. Ошонун негизинде мына быйылкы 19-жылы бизде Жалал Абад шаарында өзгөчө жакшы бир баягы жыйынтык болду. Мына билесиздер, 238 балл менен Жалал Абад шаарында окуган биздин уулубуз, биздин балабыз ушул эң көп балл алды. Андан сырткары жалпы шаарда ушул алты бала алтын сертификат болобу, ОРТнун результаты менен жакшы ийгиликтерди көргөзүштү. То есть ошондуктан биз, мына президентибиз айтып атат, мына өкмөт тараптан айтылып атат, Кыргызстанда илимдүү, билимдүү жаштардын саны көп болуш керек, потому что анткени эртеңки күндө биздин келечек муун илимдүү, билимдүү болбосо, анда баягы келечегибиз бүдөмөк да. Ошондуктан өзгөчө көңүл бурабыз. Мына сиз жана айтып калбадыңызбы ушу сөзүңүздөчү, сөзүңүздө ушул жанакы санариптештирип атабыз жана электрондук кезек кылып атабыз, анан ошол жанакы мындай адамдык факторду мындайча айтканда аралаштырбайт жана мындай паракорчулукка жол бербейт депчи. Анан ошо паракорчулукка эми паракор кылып бирөө отурат да, анан ошого мындайча айтканда терс эле таасирин берсе керек да. Анан өз сөзүңүздө дагы көп айтып атасыз, ушу мэрия кызматкерлери деп мындай ишенимдүү айтып атасыз. Негизи ушул мэрияда болобу, ушул муниципалдык ишканаларда болобу, деги эле ушундай мындай көрө албастар барбы? Эми бул мындай бут тоскондор барбы? Бул эми бул нерсе бул жаман өнөкөт, бизде жаман өнөкөт. Эгерде, мен ойлойм, бизде жана ичи тарлык, көрө албастык деген бир жаман өнөкөттөрдөн алыс болсок, биз, Кудай буюрса, биздин келечегибиз алдында, биздин келечегибиз кең. Тилекке каршы, баары эмес, эми айрым учурда мындай бир жаман көрүнүштөр орун албай койбойт экен. Ал нерсе жок эмес. Жок эмес, э? Анан айтып койсоңуз, мына ушул коомчулукта дагы ушундай бир сын пикир айтылып жүрөт: ушул Мураталы Тагаев, бул өлкө башчысы, президент Сооронбай Жээнбековдун кудасы, анан ушу артынан эле иштеп жүрөт, мындай ишин алып бара албай атат дегендерге бир өзүңүздүн бир жообуңуз барбы негизи? Эми бул нерсе мындай, элге мен мындай ачык айкын айтып коюшум керек да. Урматтуу Жээнбеков Сооронбай Шариповичтин, президентибиздин баягы кудасы деп айтышат. Менин түздөн түз баягы куда эмеспиз. Мен агаларымдын, мен байкелеримдин кудасы болот. Мен аны тааныбайм. Бирок биз бир нерсени туура түшүнүшүбүз керек. Сооронбай Шарипович ушул Кыргыз Республикасынын президенттик кызматына киришкенге чейин же болбосо ушул президент болгонго чейин, те 2012-жылдан баштап мен шаардык кеңеште мына депутат болуп, бизде парламенттик баягы партиялык тизме менен Жалал Абад шаарында, деги эле шаарларда мына 2012-жылы башталган. 2012-жылы мен биринчи жолу ушул шаардык кеңешке партиялык тизме менен депутат болуп келгенмин. Өзүмдүн ушул участкамда мен биринчи жолу ушул депутатка аттанып, шаардык кеңешке депутат болуп келип, мына үч жолку шаардык кеңештин депутаты болдум. Бул эмнеден кабар берет? Ошол кайсы бир деңгээлде менин ушул шайлоочуларды, ушул өзүмдүн электоратымдын дейминби, ошолордун баягы колдоосуна ээ болгонум үчүн үч жолу депутат кылып шайласа керек. Анан 2012-жылы жаңы келгенде ушул көпчүлүк коалиция түзүлүп, ушул шаардык кеңештин төрагасы болдум. Андан кийин, билесиздер, Жалал Абад шаарында жана бир саясий кризис дейбизби, ошол мына бир жылга жакын бюджет бекилбей калды. 2017-жылдын декабрында бюджет бекилди. Ошол учурда дагы целый бүтүн шаар бою жумуш жүрбөй калды. Ошол баягы саясий пикир келишпестиктер болгон учурда дагы ушул баягы өзүмдүн салымымды кошуп дегендей, шаардык кеңештин депутаттарына ыраазычылык билдирем, алардын колдоосу менен экинчи жолу төрага болуп шайланып, коалицияны түзүп, бюджетти бекитип. Мунун баардыгы мен баягы кудалык жол менен же башка менен келген жокмун. Мамлекеттик кызматта 10 жылдан бери ашык, 10 жылдан ашык мына мамлекеттик кызматта жүрөм. Тээ катардагы жөнөкөй адистен бери. Мына иштеп жүрөм. Анан бүгүн эле баягы келген жокмун. Анын үстүнөн сиздер Жалал Абад шаарында мына шайлоо болгондо, 2018-жылдын 11-июнда шайлоо болду, мен без альтернатива болуп, жалгыз талапкер болуп чыккан жокмун. Атаандаш болуп, Жалал Абад шаардык ушул мэрлик кызматка чыныгы атаандаштык жол менен шайлоо болду. Ошонун негизинде көпчүлүк ушул депутаттардын колдоосуна ээ болуп, анан бул кызматка келдим. Ошондуктан бул баягы билип билбей эле тууган экен, анан же жердеш экен, же бир кудасы экен деген баягы түшүнүк менен тыянак чыгарган өзү туура эмес. Белгилей да кетиш керек экен, 2012-жылдан баштап ушу депутат болуп, төрага болуп дедиңиз. 2012-жылы азыркы президентибиз Сооронбай Жээнбеков, жада калса, премьер да эмес болчу. Премьер министр да эмес болчу. Премьер да эмес болчу. Ал биз тааныштыгыбыз да жок болчу. Мен айтып атпаймынбы, мен буга чейин ушул партиялык тизме менен келип, бул кишилерди тааныбай эле, өзүмдүн мына 10 жылдан ашык мамлекеттик кызматта, муниципалдык кызматта, мына шаардык кеңештин эки жолку төрагасы, үч жолку депутаты болуп, шаарды өзүмдү өзүм ушул жерден тарбиялап дегендей, шаардын ички көйгөйүн бүт баарын билип, ичинен билип, анан ушул мэрлик кызматты бирөө баягы олтуруп кызматында иштеп атса, анын местосын жула алып талашкан жокмун. Эми билесиздер, мурунку мэр дагы мен баягы бул Жалал Абад шаарында ал кишинин баягы эмгеги бар, бирок Жалал Абад шаарында бир кайсы бир ызы чуу менен эмес, жана Бишкектеги ТЭЦтин маселеси менен бул орун баягы ваканттык, бош болуп калганына байланышкандан кийин, мен өзүмдүн ушул илимимди, билимимди, чогулткан тажрыйбамды көзүм жеткендиктен, анан мен аттанып, ушул шаарга бир кызмат кылсам, элге, журтка кызмат кылып берсем деген ниет менен, анан ушул кызматка аттангам. А бүгүнкү күндө бул мэрлик кызматты, бул жөн эле бир креслону ээлеп отуруш да эмес, бул биринчи кезекте эли журттун алдында дагы, анан эми баягы Кудайдын алдында да бул чоң аманат. Эртедир кечтир биз ар бир действиябызга, ар бир баскан кадамыбыз үчүн жооп беребиз. Ошондуктан бул аманатты туура пайдаланып, ошол элге, журтка баягы бир баш көз болуп, анан баягы эл менен чогуу болуп, бирге болуп, ошол көйгөйдү чечкенге жакындан жардам берип, анан бир эле күнүмдүк турмушта эмес, шаардын эртеңки күндө бир алдыны көздөй, 5 жылдан кийин, 10 жылдан кийин, балким андан көп, мына азыр таза суу боюнча айткандай, бир 60-70 жыл дегендей, ошондой көз караш менен шаардын проектиси болобу, кайсы жерге кандай курулуштар болсо деген мааниде ой жүгүртүп, ошондой ишке кетиш керек. Ошонун негизинде мен ошол кызматка аттанып, мына бир жылдан ашык эмгектенип атам. Анан айтсаңыз, ушул жанакы президенттин кудасынан деген да баш дегенден дагы башка бир мындай сын айткандар айтып калып атат, ушул 2004-жылы бир бейбаштык менен бир отуруп чыккан абакта депчи. Ошону бир өзүңүз айта кетсеңиз, өз оозуңуздан уксак. Эми бул жерде мындай экен да, тилекке каршы, биз баягы бөркү ал десе баш алып дейби, кандай дейт, вот ушул сыяктуу эме, баягы беш кол бирдей эмес экен. Айрым бир учурда баягы саясий оппоненттер дейбизби, тилекке каршы, болбой койбойт. Бул эми мыйзам ченемдүү эле көрүнүш. Бирок кандайдыр бир маселе болсо, аны менин, мисалы, массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрүнө бул кабинет эшиги дайыма ачык. Кандай гана маселе болбосун, мен жооп бергенге дайынмын. Анан азыркы сиз айткан маселе боюнча баягы бир тараптуу, туура эмес маалыматтар кээде баягы аша чапкандык менен болуп калат да. Мен танбайм. 2012-жылы эгерде менин соттуулугум болсо, мен 2012-жылдан баштап 2018-жылга чейин, мына жаңы айтып өткөндөй, депутаттыкка же эки жолу төрага болмок эмесмин. Анан тийиштүү органдар бар, баягы шайлоого бараардан алдын баардык документтерди териштирет. Бул жерде аймактык шайлоо комиссиясы бар, булар жөнөтүшөт, борбордук шайлоо комиссиясы бар, алар карайт дегендей. Бирок негизги маселе, мына ушул болгон окуя боюнча айтып кетейин, мен танбайм. Эми мен Бишкек шаарында жашагам. Бишкек шаарында дагы ушул президенттин алдына караштуу баалуу кагаздар боюнча рыногунда ушу мамлекеттик кызматта да иштеп жүргөм. Жаш кезек болчу. Эми баягы жаш кезиңде, балким азыр заман башкадыр, бирок биз убакта баягы агаларыбызга арызданып келсек, күчүң жетсе бирөө менен мушташ, болбосо арызданып келбей эле деп койчу. Анан эми ал кезде мен жаш элем, келинчегим менен баягы жаңы эле мамиле куруп дегендей. Анан жүрүп, ошол бир түшүнбөстүк болуп, ошол келинчегим экөөбүз бир эс алганы барганбыз. Ошонун негизинде баягы түшүнбөстүк болуп, эми ар бир эркек намысы бар да, намысы бар. Өзүнүн жанында жүргөн баягы келинчеги менен болобу, кыз жигит болуп жүрөбү, ар бириси өзүнүн жүргөн кишисин баягы кайсы бир деңгээлде кызганасың, башка бирөө тийишсе, кой дейсиң, корго дейсиң. Ошол сыяктуу бул нерсе болгон. Анан да чындыгында тиги эме экөөбүз сүйлөшүп, анан эркекче баягы бир мындай маселени чечүү жолун ошондой болуп, анан эми баягы жаш кезекте мушташып дегендей. Анан мало того, что баягы менин келинчегиме тийишкен аз келген соң, анан кийин тигинтип арыз жазып, анан эми бул нерсе болгон. Бирок мен билем, мен таанбайм. Бул ошол жаш кездикте, мындан мына карап көрсөңүздөр, 16-17 жыл мурун болгон нерсе. Анан бул мыйзам деген бар, мыйзамдын чегинде мына бүт баардыгы мыйзамдуулугум жоюлуп, баягы соттуулук жоюлуп, ошонун негизинде мен мына мамлекеттик кызматта жүрөм, анын ичинде депутат болуп, мына мэр болуп иштеп атам. Аны баягы саясий оппоненттер кайсы бир деңгээлде балким каралоо максатындадыр, балким бир жаман көргөзүү максатындадыр. Анан мен эң негизгиси ойлойм, кээде баягы сиз жана айтып өттүңүз, сын пикир боюнча, кээде эгерде мен деле шаарда бул жерде эч кандай иш кылбай, баардыгы менен ушул мени бир гана жамандабаса экен же мен тууралуу ушак сүйлөбөсө экен деп баарын көңүлүнө алып отура берсем, анда шаарда иш кетпейт, анда шаарда жумуш болбойт. Иш үстүндөгү адамга анан сөзсүз түрдө сын айтып шаарда баягы эми мен өзүмдү өзүм айтып, тыянак чыгарсам, бул туура эмес болот. Элдин көз карашы менен, элдин көзү көр эмес. Жалал Абад шаарында бүгүнкү күндө болуп аткан жумуштун баарын шаарыбыздын тургундары, кудайга шүгүр, көрүп атышат. Балким, ушул жумуштардын баардыгын мен мэр болуп келгенде күткөн эместир. Бирок Жалал Абад шаарында, кудай буюрса, мындан ары дагы мындан күчтүүрөөк темп менен иш алып барганга алдыда ойлорубуз бар. Балким, баягы иштин жакшы жагына, оңуна кетип атканы кимдир бирөөнүн уйкусун бузуп аткандыр. Балким, Мураталы Тагаевдин күндөн күнгө шаарда репутациясы өсүп аткандыр. Мен ойлойм, бул жерде саясат көбүрөөк, саясат. А биз саясатты коюп, менин жеке позициям, саясат эмес, биз аткаруу бийлиги, мен ушул шаардын мэри катары, биз көбүрөөк саясаттан, ар кандай ушак аяңдан алыс болуп, чарбалык иштер менен алек болушубуз керек. Менин максатым чарбалык иштер кылып, ушул баягы суук түшкүчө ушул элге, элден айланса болот. Анткени кээ бир көчөлөрүбүз бүгүнкү күндө жабык турат, анткени биз көчөнү баягы кеңейтип атабыз, кээ бир көчөгө тротуар куруп атабыз, лотогун коюп атабыз дегендей. Менин максатым ошол элдин туура көз караш менен түшүнүп, ушул убактылуу ыңгайсыздык жаратканыбыз батыраак бүтүрүп, элге пайдаланууга берсек. Мен ушак аяң менен же саясат менен алектенген убактым жок. Ошон үчүн мен айрым бир учурларда, мисалы, массалык маалымат каражаттары же кандайдыр бир ушактар чыкса, башка болсо, баягы мындай көп деле маани бербестен, күнүмдүк өзүмдүн ишим менен алекмин. А негизи эгерде кандай гана маселе болбосун, ар бир нерсени тактап, факты менен келип, бир мен өзүмдүн оозумдан угалы деп, ушул маселе ушундай болуп атат коомчулукта же мындай бир маселе чыкты сиз тууралуу деп өзүмө келсе, мен дайым ачыкмын, жооп бергенге дайым даярмын. Мындайча айтканда, чындыгында айтканда, мындай сырттан караганда деле ушул каралоо, бир сындоо, мындайча айтканда, багыттуу, системалык түрдө болуп кетти окшойт да. Мындай кимдир бирөө мындай туурабы деген да ой кетет экен да, мындай эми сыртынан байкаганда биз, журналисттер катары. Анан неме тууралуу айтып койсоңуз, мына жакында бир дагы бир ызы чуу болуп кетти. Мындай ушул өзүнүн агасын бир кайсыл бир муниципалдык ишканага жетекчи кылып коюптур деп. Анан ага болсо жана Жогорку Кеңештин депутаты Дастан Бекешев деген депутат, эл өкүлү, ушул Мураталы Тагаев өз кызматын өткөзүп берсин дегендей бир оюн айтты да. Негизи буга көз карашыңыз кандай? Негизи менин билишимче, ушул Дастан Бекешев деле эми биякта жашабайт болуш керек. Бул Жалал Абадда иш кандай болуп атат, эмне болуп атат деле мындай кабар деле жок болуш керек, болсо дагы үстүртөн болсо керек да. Анан негизи өзүңүздүн мындай оюңуз кандай ушуга? Эми туура, ар бир ишти биз баягы мындай, биз пендебиз. Бул өмүрдө биз баарыбыз пендебиз. Анан баягы жаңылбаган жаак, мүдүрүлбөгөн туяк болбойт демекчи, ар бир пенде баягы жаңылышат экенбиз, кээде бир туура эмес болуп калат. Эми баардыгы эле жакшы болот дегенден мен алысмын. Анан мисалы, бир эле мисал айтайын. Мына, 2018-жылы апрель айында Жалал Абад шаарынын борбордук базарында өрт чыккан. Мен мэрлик кызматка ошол келгенимден кийин биринчи маселем ушул базардын баягы гидрант маселесин чечип берсем деп, 10 күндүн ичинде биз биринчи гидрантты чыгардык. Бүгүнкү күндө мына, тилекке каршы, быйыл дагы өрт кырсыгы катталды. Бул базардын ичиндеги баягы жеке менчик жер күйдү. Ал жерде 24 кожоюну бар. Ошол андан сырткары быйылкы жылы да биз гидрант чыгарганбыз, үч гидрант. Ошонун негизинде жалпысынан бүгүнкү күндө Жалал Абад шаарынын борбордук базарында төрт гидрант иштеп атат. Кечээки ушул өрттө ушул гидранттар болбогондо, мындан баягы последствиясы мындан дагы оор болмок. Мен муну айтып аткан себебим, мисалы, ар бир ишти, бул мен бир эле мисал катары айтып атам, ар бир иштин жасалганын көрүп, анан коомчулукта же болбосо айрым бир баягы социалдык тармакта болобу же кайсы бир деңгээлде баягы бир материал чыга турган болсо, ошону менен гана тыянак чыгарбастан, биз жасалып аткан иш менен элдин жер жердеги көйгөйү кайсы деңгээлде чечилип атат, эл бүгүнкү күндө жергиликтүү бийликтин жүргүзүп аткан саясатына ыраазыбы, бүгүнкү күндө ошол инфраструктуралык курулуштар элди канааттандырабы, шаарда бир өзгөрүү барбы, то есть ошого окшогон баягы бир мындай обширный ойлонуп, анан бир тыянак чыгарганыбыз жакшы болот да. Анан эми мен урматтуу депутатыбызды баягы өзүм тааныбайт экенмин, бирок мындай эфир аркылуу билем. Депутат катары сыйлайм, инсан катары сыйлайм. Бирок ал киши дагы баягы жеке инсан катары өзүнүн оюн айтса керек. Эми ал киши, мен могул жумуштарды айтып атканым, баягы Жалал Абад шаарынын тургуну эмес, бирок Жалал Абад шаарында баягы жасалып аткан жумуштардын негизинде тыянак чыгарып айтса, жакшы болмок эле. Жакындан таанышып. Жакындан таанышып, баягы жеринде көрүп дегендей, анан тыянак чыгарса, балким, туура болмок. Эми мен ойлойм, ал кишинин өзүнүн баягы укугу, эмне деп, кандай деп айтат. Бирок мен ал кишини сыйлайм, жаман оюм жок, өзүнүн балким оюн айткандыр. А бирок бүгүнкү күндө мени мына шаардык кеңештин көпчүлүк коалициясы колдоп, ошол атаандаштык жолу менен, айтканымдай, жаңы айтып өткөндөй, көпчүлүк добуш менен мэрлик кызматка келип олтурам. И шаардык кеңештин депутаттарынын алдында баягы ар бир жасаган ишке биз, шаардын мэри катары мен жооп берем. Алар ыйгарым укугу, ошол эле каражатты бөлүп беришет, кайсыл жумуштар тийиштүү деңгээлде аткарылып атат, кайсынысы аткарылган жок, ошол сыяктуу мен аларга жооп берем. Ал эми айткан ошол тууганым дегендей, ал мен жашырбайм да, балким, бул жерде менден деле бир кайсы бир деңгээлде кемчилик кеткендир. Бул мен баягы өзүмдүн бир тууган агам эмес, ошол бизи мындай тууган болуп кетет, мен аны жашырбайм. Анан бул жерде баягы мен өзүм дагы маалыматым бар бул боюнча, бирок кичине маалымат туура эмесирээк кетип калды. Анткени бул мекемеде болгону беш алты гана адам иштейт. Анан ал республикалык бюджеттен же биздин жергиликтүү бюджеттен каржыланбайт. Бизде Жалал Абад шаарында мына бүгүнкү күндө 149 баягы кичи автобустар күнүмдүк рейске чыгышат. Ошолор күнүнө ушул 20 сом тегерегинде күнүмкү баягы взностун төлөшөт. Ошонун негизинде алар ошол взностон айлык акысын, баягы мекемедеги айлык акыларын алат. Менде мындай көз караш болгон. Эмне себептен мындай кадамга бардым? Мындай кадамга барган бирден бир себеби, мен жоопкерчиликти өзүм мойнума алдым. Ушул шаардагы баягы кичи автобустардын бүт баарын бир иретке келтирип, шаарды бир тазалайлычы, бир элге жакшыраак шарт түзөлүчү. Ушул жакты мен баягы кичине, эми баардык ишти жакшы алып кетем дегенден алысмын, баягы өзүмдүн бир аксаган жагым дейм, ушул жагынан бир жардам бербейсизби, ушул жакты бир мага жардам берип, көзүмө көз болуп, шаарды бир иретке келтирип, бир эл бир ыраазы боло тургандай иш жүргүзбөйлүкпү деген көз карашта болгон болчу. Анан. Бул коомчулукка мындай болгондон кийин ал киши өзү келип эле кой, ошол баягы мэрдин жумушуна дагы бир кайсы бир деңгээлде кедергиси тийбесин, мен турмуш тиричилигим ансыз деле жөн эле өтөт деп, өзүнүн каалоосу менен келип, мен туура көз караш менен кабыл алып, ушул жерде балким мен деле жаңылган болушум керек деген көз караш менен, анан буйрук чыгарып, жумушунан бошотулду. Анан сиздин командаңызда мындай жеке өзүнүн мындай пиар менен, пиарга, жеке пиарга мындай алаксып, ошо жеке пиар менен мындай берилип кеткен адамдар жокпу? Эми болот, андай учурда болот, болбойт эмес, айрым бир учурда болот. Баягы биз, менин көз карашымда, биз ар кандай пиардан алыс болушубуз керек. Биздин чарбалык иште биз ушул шаарыбызга жакшы кызмат кылсак, биздин колдоочуларыбыз, биздин пиарщиктерибиз бул Жалал Абад шаарынын эли, баарын ошолор берет. Анан социалдык тармакка чыгып эле баягы бир кайсы бир деңгээлде бир сүрөткө түшө калып же бир кайсы бир жумушту кылып атканыңды көргөзүп, ал жыйынтык эмес. Жыйынтыкты эл тараза, эл сынчы демекчи, батаны эл берсин, ошол эл ыраазы болсун. Бирок баягы пендебиз демекчи, айрым бир учурда эми баягы бирөө жарым сүрөткө түшүп, анан же өзүң кичине пиар этип, андай учурлар баягы айрым бир учурда катталат. Аны бирок мен айтып турабыз, биз жергиликтүү бийлик пиар менен эмес, биз элге чыгып, эл менен бололук, жумушубузду жакшы өткөрөлү, жакшы бүтүрөлү, ошол бизге пиар болсун деген саясатты мындай карманабыз. Сөзүбүздүн соңунда айтып койсоңуз, мындай сизди көп сындап, мындайча айтканда, бир иштериңизге бир баа берип жүргөн адамдарга, жүйөсүз, жүйөлүү баа берип жүргөн адамдарга мындай бир өзүңүздүн бир кеп кеңешиңиз болобу же өзүңүздүн бир оюңуз болобу, ошону бир айтып кетсеңиз. Эми, Данияр, мындай экен да, тилекке каршы, мен журналисттердин, массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрүнүн баарын сыйлайм, баарын сыйлайм. Бул баягы коомдун күзгүсү, элди маалымат менен камсыз кылат, ошону менен биз маалымат алабыз дегендей. Анан бирок баягы журналисттер дагы аткаруу бийлигинде болобу же катардагы баягы же Жогорку Кеңештин болобу, шаардык кеңештин депутаты болобу же катардагы шаардын тургуну болобу, биз баарыбыз баягы Кудайдын алдында дагы, бул дүйнөдө баарыбыз бирдей эле жаранбыз да. Анан кесипти ар кимибиз тандап алат экенбиз. Ошондуктан беш кол бирдей болбойт, тең эмес. Айрым бир учурда журналисттер, тилекке каршы, болот экен, ушул келип, кайсы бир деңгээлде баягы бир жакшыраак көңүл бурсаң, жакшыраак материал чыгат. Анан кичине көңүл бурбай же болбосо андай мүмкүнчүлүк болбой калса, баягы туура эмес материалдар чыгып, эми ошон үчүн ушул нерселер дагы кайсы бир деңгээлде баягы таасир тийгизип же болбосо ар кандай маалыматтар, ушак аяңдар чыгып атат. Анан эми мен баягы өзүмө жараша туура болбой койбойт эмес, бул эми мыйзам ченемдүү эле көрүнүш, баягы оппоненттер болуш керек. Бирок ошол болгон оппоненттер таза күрөш жүргүзсө да. Анан эч убакта ушу баягы арттан бычак сайган жаман да. Ушул таза күрөш болсо же болбосо эгерде бүгүнкү күндө менин мына бир жыл 2 айдын ичинде кайсы бир туура эмес баягы бир көрүнүштөргө, допустим, ошол эле же бир коррупциялык бир элементтерге аралашсам же болбосо бир кайсы бир деңгээлде шаарда болуп аткан иштерге өзүм бир тууган уругумдун же бир тааныш бир тендерлерге аралаштырсам же башка кылсам, анан бул туура эмес деп туруп, аргумент менен, факты менен айтып, мындай таза күрөш болсо, мен аны туура кабыл алмакмын. Бирок тилекке каршы, андай эмес, баягы тигиндей болуптур, анан мындай болуптур. Мен мына жана айтып өттүм, баягы соттолгом деп, мына өзүм айтып берип атпаймынбы. Мунун баардыгы мына канча жыл мурун болгон, мунун баары мыйзам чегинде жоюлган нерсе. Мыйзамга жараша өзүңүздүн жоопкерчилигиңизди тарттыңыз. Мыйзамга жараша учурунда балким ошол жаш кезде туура эмес кылган тунадык, баягы тарбияландык дегендей, көз ачылды, жаш кезекте болот экен. Ошол сыяктуу эле мындай күрөш да таза болсо, мен ага дайым даярмын. А эгерде эң негизгиси, менин бирден бир милдетим ушак аяң эмес, мага биринчи кезекте ушул Жалал Абад шаарынын тургундарын. Элинин нааразы болгонунан корком. Ушул мэр келди эле, шаарда бир иш жасабады, ушул канча убакыттан бери жөн эле отурат, ушул бир жакшы кызмат кылып койсо болот эле деген сөздөн корком. Ошон үчүн күнү түнү бүгүнкү күндө мына Жалал Абад шаарында болуп аткан, мына өзүңүз салыштырып айтып атасыз, Ош менен Бишкекти, анчалык деңгээлде болбосо дагы, бюджетибиздин дараметине жараша күнү түнү менин тынбай атканым ошондон. Ушул элдин бир батасын алсак, элге бир жакшы кызмат кылсак, анан эми баягы ушак аяң боло берет эми. Бирок боло берет деп эле кете бербестен, мен баягы ынтымакка, биримдикке чакырат элем. Кандайдыр бир маселе болсо, жооп бергенге, ири отуруп түз кеңешсек, баардык маселени чечсе болот. Эң негизгиси ынтымак болушубуз керек. Анан ушул ар кандай жанагындай өнөкөттөрдөн алысыраак болсок, андан биздин шаардын эли утат. Анан биз ич ара тытышып, бири бирибизди жанагындай каралап жүрө берсек, ал жакшылыкка алып барбайт. Мунун эртеңки күндө жоопкерчилиги да болот. Ошондуктан мен учурдан пайдаланып, ушул ынтымакка, биримдикке чакырат элем. Кандай гана маселе болбосун, мен сүйлөшкөнгө, керек болсо чогуу иштейлик, чогуу жардам берип, шаар элибизге кызмат кылсак, элдин батасын алсак, андан өткөн бакыт жок. Бүгүн бизге убакыт бөлүп, баардыгын ачык айкын, мындайча айтканда, жашырбай баардыгын айтып берип, ушул маек куруп бергениңиз үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз. Сиздин мындан аркы ишиңизге дагы ийгиликтерди каалайбыз. Ушу Жалал Абад шаары өнүгүп өсө берсин демекчибиз. Азыр дагы чындыгында Жалал Абад өзүнүн көркүнө келип, жакшы болуп турат. Мындан дагы жакшы ийгиликтер болсун, ишиңиз илгерилей берсин. Рахмат, рахмат, чоң рахмат. Сиздердин дагы эфириңиздер тунук болсун, калемиңиздер курчуй берсин. Эң негизгиси баягы аргумент туура болгондой, мындай бир ошондойго мен сиздерди чакырат элем. Анан эми Жалал Абад шаары боюнча, кудай буюрса, 2020-жылга мына көз ачып жумгунча эртеңки күндө мына жаңы жыл келет дегендей, буюрса, шаардыктарга 20-жылы дагы өзгөчө чоң ой пландарым бар. Шаардык кеңештин депутаттары менен сунуштап, депутаттардын колдоосу менен, буюрса, ошол баягы ички дүйнөмдө шаарга тигин же муну жасасам деген ийли долбоорлор бар, ошолордун баарын жасайбыз деген ойдомун, кудай буюрса. Ошонун баары ишке ашсын. Кудай буюрса.